Болот. Сноско азыр жолдун энин алганда 40 метрге деп азыр белгилеп кетип атабыз. Ошо Жалил Атамбаевка, Жогорку Кеңештин депутаты Шарапат эжебизге, Азамат Арапбаевка, анан МПА заправкасынын ээси Алмаз деген мырзага караштуу жерлер. Жолдун полосасы көбөйөт, одан кийин зеленый полоса болот, тротуарлар, велодорожкалар өз каражатынан кайрадан баштапкы калыбына келтирип коюш боюнча дагы айтып кетип атабыз. Баштап туруп, мындан кетебиз, азыр кызыл сызык көрсөтүп кетебиз. Мына зданиядан баштайлы, анан жерден тартабыз, 40 метрге тартабыз, 40ка кой. 39 дейт. Алды, ана мына линиядан кетет. Ана койсо коем. Мындай. Обратно эшикке чейин кой да. Мынадан кетет. Эми документте кандай болгон болсо, ошондой көрсөтөбүз да. Биз бул башкы план менен бекитилген, 166-токсон менен бекитилген план менен көрсөтүп кетип атабыз. Мына жерге снос деп жазгыла мына. Ишкана. Жок. Мен алып коем, ака. Жазып койгула, жазып кой, жазабыз да биз эми. Өзү жазат азыр. Снос деп жазгыла. 1 метр экен анау зданияңыздардан. Калгандары, ушудан чыккандардын баардыгы кызыл сызыкта жайгашты. Аларды ичкери киргизесиздер, аласыздар. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүбүз керек да. Мына каналдын үстүн ачкыла деди го. Ээлерин тез тез чакырып чыгып, мынаны снос деп жаздыңарбы? Мынаны снос, мынаны да снос деп жазгыла. Ушуларда мына силерде кызыл сызда мына данный менеңер чыгып кетип атат. Дүкөндөрүңөр. Могул жердечи жайгашкан дүкөндөрүңөр. Мына силердин дүкөнүңөр мына. Ушул жерде мына кызыл сызда мына силерге түшүндүрүп айтып атабыз, бир чыгып кеткен. Мына жерде бир жагынан канал дагы бар. Каналдын үстүнө дагы отуруп калган. Ошонун бошотушуңар керек. Анын корук зонасы бар. И кызыл сыздан да чыгып кеткенсиңер. Сиздин соодаңызды токтоткон жокпуз, бирок соодаңызда ошол кызыл сыздын ар жагында, өзүңүздүн территорияңызда кылсаң макулбу? Бул жагын бошотосуздар. Көрүнгөн жерине да жазып коелу снос деп туруп. 40ты көрсөттүң го? Болду. Ошого 3 күн силерге срок, буларды бузуп, талкалап Нарага кирип аласыздар. кеткенге аракет кыласыздар. Канча метр кирабыз азыр? Аны чызып койдук, анан жерден көрсөтүп койдук. Жерден урбайлы, Замир. Эмне, бир урабыз, ооба. Ушул жерден дагы бир кылабыз. Онан бул жагы бүт муниципалитеттики. Бирок ошондо тизип алыптыр да баардыгын. Мынаны көрсөтүп коелу, мына жерден дагы мынаныкын көрсөтүп коелу. Мынага белгиле. Мынага белгиле. Могул жерде канал кетип атат. Каналдын үстүнүн баардыгын жаап ташташты могул жердечи. Тебененки Жеңишбек Шермуратовичтин тапшырмасы боюнча, протоколдук тапшырмасы боюнча, кабинет министрдин токтому менен бекитилген башкы пландын негизинде кызыл сызыктардын баардыгын көрсөтүп, эскертүүлөрдү берип келатабыз. Сноско азыр жолдун энин алганда 40 метрге деп азыр белгилеп кетип атабыз. Кызыл сызыктын артына кирип, ушу соода кылганы соода кылып, ишмердигин жүргүзгөн ишмердигин жүргүзүп, ошол 40 метрдин артында жайгашсын деп түшүндүрүп кетип атабыз. Көп жерлерди жаап коюптур каналдарды. Анан муниципалитеттин жерлеринде жеңил типтеги конструкциялар турат, контейнерлер турат, комоктор турат. Булардын баардыгын бүгүн ону эскертүүсүз эле алып кетебиз, анткени алардын уруксат кагаздары жок. Жолдун полосасы көбөйөт. Одан кийин зеленый полоса болот. Кийин ички тротуарлар, велодорожкалар, дагы озеленениялар баардыгы көрсөтүлүп кетиш керек, камтыш керек. Ошонун ичинде. 21 болду да? Бияктан эме? 2 метр, а? Ооба, ровно 2 метр кирет ичкериге. Тияктан баягы белгилеп келатабыз го. Ошол сызыктардын баардыгынан келет азыр. Мына жака мынага чейин азыр 22 болду. Дагы 2 метр кошулат, анан жерден. Мына ушу Плитадан- дуалдан барагы 2 метр дагы. Түп түз келет азыр. А бул жерлер негизинен мен билгенден ошол 2017-жылдары биз иликтегенде биздин ошо Жалил Атамбаевка, Жогорку Кеңештин депутаты Шарапат эжебизге, Азамат Арапбаевка, анан МПА заправкасынын ээси Алмаз деген мырзага караштуу жерлер. Темир жолдон баштап могул биздин Нариман айыл өкмөтүнө караштуу, этот Марас айыл өкмөтүнө караштуу этот айлампага чейинки жер тилкеси полный ошолорго караштуу жерлер, төрт адам. Бул жер мурунтан ошол шаарга карагандыгына карабастан, ушул жерде жайгашкан соода түйүндөрү налогун, салыктарын дагы Кара Суу районуна төлөп келген. Мына 3 жылдан бери ушул маселени көтөрүп, азыркы убакта салыктары шаарга төлөнүп, мына бүгүнкү эртең мененки мэрибиз Жеңишбек Шерматович менен болгон саат 6дагы рейдте полный баарын бузуп, бул жерге тротуар, зеленый зона, жакшы бир элге бир келип эс ала турган бир сквер кылабыз деген жайларды айтып кеткендигине байланыштуу, ушул жерде жайгашкан кафе сафе баардыгына азыр түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кетип атабыз, жолдон 24 метр аянтты бошотуп берүү үчүн.